Arbaңыздар, урматтуу азаттыктын угармандары жана көрөрмандары, бүгүнкү биздин бийлик сырлары берүүбүздүн коногу саясий илимдердин кандидаты, коомдук ишмер Орозбек Молдалиев агай болмокчу. Орозбек агай, биздин студияга кош келипсиз. Биздин бүгүнкү кебибиздин төркүнү акыркы 30 жылдагы Кыргызстандагы жогорку саясий бийликтин ага байланышкан саясий процесстердин, ага байланышкан башка бир окуялардын, бийликтердин алмашуу процесстерине жөнүндө кеп кылсак бу деп атабыз. Анткени сиз бул процесстердин баарына өзүңүз аралашып көргөнсүз, өзүңүз Илимпоз катары дагы талдап, иликте изилдеп жазып жүрөсүз. Бүгүн сизден бир топ жаңы бир маалыматтар, жаңы бир көз караштар чыгат деген ойдомуз. Анда сөздү мындан баштасак, биздин биринчи президентибиз Аскар Акаевдин бийликке келиши жөнүндө ар кандай аңыз кептер бар. Башкысы, Акаевди бийликке ким алып келди депчи? Москва алып келди беле? КДК алып келди беле? Айтматовпу же ким? Сиздин оюңузда ким алып келди бийлик аны? Ар кандай ойлорун ким алып келди деген пайда болгонуна негиз бар. Себеби дегенде мындай бир макал бар эмеспи? Ийгиликтин атасы көп. Неудача сирада дейт. Эгер да Акаев өтпөй калса, билбейм ал эмне болуп өткөнү, баары четке чыга бермек. Президент болгондон кийин мен алып келгем дегендердин көйгөнүсү бир чети ошондон. Эми Айтматов сунуш кылгандыгы да туура ушунун кандидатурасын карагыла деп. Башкалардын мен Москвага айткам ошон үчүн келди деген көп эле макала эмелер чыгып жүрөт. Бирок илимий жагынан изилдеген Абдыган Эркебаевдин китеби бар. 90-жылы Акаевдин бийликке келиши жөнүндө китеби чыкты жакында, мына 3-4 жыл мурда азаттыктын азаптуу жылдары жөнүндө жазып ал киши. Анда да ушул бар. Ал конкретно стенографияга ссылка, парламенттеги записьтерге келтирип жазган. Бул Абдыган Эркебаев өзү дагы сунуш кылып Акаевге айтып турган. Момунда болуп атабыз, келбейсизби деп. Анан каршы болгондордун пикирлери да бар ошол эмгегинде. Анан бул бир нерсени унутпашыбыз керек. Макул. КДК Казат Акматовдор чакырсын. Макул Москва жиберсин. Макул Айтматовдун сунушу боюнча чакырылып келсин, бирок парламенттин элегинен өтпөдү Акаев. Ал Акаев президент болуп шайлангандын алдында Масалиев жалгыз ушуну сунуш кылабыз деп коюп, анан шайлоого келип шайлоо жүргүзөбүз, президенттик шайлоо өткөрөлү дегенде Апас Жумагулов менен альтернативный 3 киши болуп чыгып ЦКнын 3 член бюро ЦКларын. Үчөө тең өтпөй калбадыбы? Бул ушуга процесс ушуга келаткан. Ошондо эле бул үчөөнүн бирөө өтүп кетсе ошол президент болуп калмак дагы, Акаевге жол ачылбай калмак. Андан кийин Акаев келди. Келгенден кийин кайта альтернативный шайлоо болбодубу? Биринчи жолу Акаев катышканда 10 чакты кандидатура болуп, бир тобу Саматов от берип отуруп, андан өтпөй экинчи турга чыкты Акаев. Анан экинчи турдан кийин анан шайланды Акаев. Минимальный перевес менен эле өткөн. Ал анан ошол учурдагы улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы генерал Жумабек Асанкулов дагы Акаевдин келишине өзүнүн үлүшү бар экенин айтты эле да. Бул кызматтын үлүшү бар, анткени бул кызматта сиз да иштегенсиз дегендей. Ал кишинин мындай бир документтерге таянып айтканын мен деле уккан жокмун, бирок газетага интервью берген жери бар, жумушу жок жүргөндө Акаев ачык китептей деп. Анан ошол жерде бир человеческий факторго мен да алып келгенге мен да тиешем бер деп айтты го, бирок ошол ситуацияны караңыз. Ал кезде ушуну шайлагыла президент кылып деп ким кимге айта алат эле Кыргызстандан? Ал кезде Кыргызстан жетекчиси Масалиев болсо, ал өзү катышып атса шайлоого, биринчи секретарь. Анан КДК болсо, ал андай уровенге жете элек кези болчу. Алар менен заигрывать этишип, анан давай ушуну шайлагыла десе кандай кабыл алышы, ал жерден рутечка иши кылып, КГБ кийлиги ишептир деген бир рутечка чыкмак сөзсүз. Анын үстүнө ал кезде демократиялык кыймылдардын талаптарын өзүңүз билесиз, кандай болуп атты. Биз өз алдыбызча мамлекет болушубуз керек, суверенитет алышыбыз керек деп аткан кезде анан ушу Москва ушуну койгула деген кишини коебу? Анын үстүнө дагы бир маселе бар орчундуу. Акаев, Сахаров, Ельциндер дем группанын составында эмеспи? Анан алар Москванын көзү түз эмес группа болчу ал. Келгиле союзду жаңы негизде түзөлү, башкача кылалы, жок мынау таратпасак болбойт деген адамдардын анан ушуну шайлайлы деп ким айтат?
Ошон үчүн бул жерде азыраак. Балким кими лайык, кандайлар бар дегендердин ичинде айтыш мүмкүн. Ушундай адамдар бар деп, бирок Москваны койгон мүмкүнчүлүк ал кезде жок болчу. Ошентип Акаев бийликке келди, демократиялык коом өлкө курабыз деп максат кылды. Докладтарында жакшы терең ойлор айтылды. Siz aytıngızçı, şu Akayıp'tın özünün jeke adamdık göz karışında demokratiyalık bağlılıklar bar bile, çında bile Akayıp Kırgızstan'da demokratiya ülke kuluğun niyeti var bile, je bu sırttın bir tasirimin aytılgan bir de öyle imitasyalı görünüştür bile. Akayıp'tın özü demokratiyalık grupa sayızlık deputatların sastavında jürgendögü demokratiya kurbasak sosializmdin ideologiyasından ketpesek mamlekettibiz оңолбойт деген пикирде болушу толук мүмкүн. Себеби Сахаровдун идеясы да ошондой болчу, Сахаровдун макалаларында да ошондой болчу. Анан булар келгенде деле ошол идея менен айтып жүрүшү мүмкүн. Бирок бир нерсени унутпашыбыз керек. Демократия деген түшүнүк ошол кезде Совет Союзунун убагында кандай айтылчу эле энциклопедиялык макалалар, справочниктерди эле карасаңыз ошол кездеги демократия дейт батыштыкы бул жөн эле ооз жүзүндөгү демократия, социалисттик демократия, подлинная демократия. Себеби дегенде батышта капиталисттер башкарат, калгандардын укугу жок. А бизде болсо тең укук, ошон үчүн бизде демократия деп тарбияланган мамлекетте жашабадык беле. Анан ошол жерден революционный взгляд болуп тез өзгөрүп жаңы жолго түшүп кетиш кыйын мындай ситуацияда да акырындык менен боло турган нерсе бар деле. Анан Акаев ого ушул демократия курсак, демократиялык негизге түшсөк, жакшы өнүгүн жолуна түшөбүз деген көз карашы болушу толук мүмкүн. Бул көз караш, идея, бирок ошону реализация кылгандын жолу башкача болуп кетиши мүмкүн. Бирок ал башкарган 15 жылдын ичинде бизде демократия бекемделбей эле кайра тескерисинче кеткен учурлар да болуп калды окшойт да. Бул жөнүндө 94-жылы, 93-жылы Аскар Акаев Израилге барганда Израилде тышкы иштер боюнча советте сүйлөгөн сөзү бар. Бул жарыяланган эмес. Азыркыга чейин жок бу жарыяланган эмес. Азыр президенттин архивинен барсаңыз табасыз бир жалгыз экземпляр ошол выступлениеси. Эч жерде жарыяланган эмес. Эмне сүйлөгөн ал жерде? Ошол жерде сүйлөгөндө айткан. Тоталитардык системадан демократиялык коом курганга өткөн бизде шарт жок дегендей кылган. Анткени бизде партиялар жок. Жеке менчик өнүгө элек. Анан ушул бутуна турган партиялар жок болсо, элдин демократия жөнүндө түшүнүктөрү эмерек болсо, элибиздин мындай жеке менчик күчүнө кире элек болсо, ушул кандай кылып биз демократиялык жолго, кандай кылып өнүгүүгө түшөбүз дегенде бул авторитаризмди колдонуп авторитардык бийлик менен ошол бийлик өзү алып келиш керек демократияга деген көз карашын айткан. Үч аргумент менен берген. Биринчисинде ошентип демократиянын идеяларын элге ачык айтышыбыз керек дейт. Биз демократиялык коомду азыр кура албайбыз. Авторитардык бийликти орнотуп туруп, ошону менен келели деп айтышыбыз керек дейт. Элди ошого көндүрүшүбүз керек дейт. Көрдүңүзбү? Айта алган эмес. Экинчиси, эми ошол жердеги аргументтер да, экинчиси айтат, бул акырындык менен бийлик өзү ушуга түрткү берип, өкмөттүк эмес уюмдар менен башка коомдогу күчтөрдү колдонуп, акырындык менен демократиянын өнүгүүсүнө баш коюшубуз керек деп, анан ошо бийлик жасаш керек дейт да, авторитардык бийлик деп. Анан үчүнчүсү кошумча катары айтканы бар да, негизги ошол эки пункт. Бул жерде күчтүү мамлекет болуш үчүн силовый структураларды күчтөтүшүбүз керек дейт. Армияны, полицияны, милицияны, анан улуттук коопсуздук комитетинин кызмат ошоларды күчтөндүрүшүбүз керек деген идеясын сүйлөп берген ошол жерден. Ушу авторитардык деп калдыңыз, күч органдарын бекемдөө деп калдыңыз. Мына 2005-жылы атасы президент Акаев, кызы, баласы депутат болуп отурат да. Сиз бул көрүнүштү кандай баалайсыз? Атасы президент болсо, уул кызы менен уулун депутат кылуу идеясы кайдан чыкты деп ойлойсуз? Мындай идеялардын чыгышынын негизги түпкү максаты эмнеде бул? Бул Аскар Акаев өзү окумуштуу киши, көп мамлекеттерди кыдырды, башкалар менен сүйлөштү. Бул деле бир демократиялык коом болуп калса,
дегенге ичинен каршы болгон менен, каршы болгон менен бийликтин табияты ушундай болот. Эгер де демократияга приверженный киши болсо, өзү конституцияны сактап туруп, 2 жылдык 2 мөөнөт суроого өткөндөн кийин тапшырып бермек. Мен өзүм ант бергенмин. Кыргыз элдин алдында ошол конституцияны мен бузганга бара албайм. Ошон үчүн мен кийинки президентке жол берейин деп айтмак. Анткен жок. 15 жыл башкарды өзүңүз айткандай. Улам конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизип, эми анын себептери деле болду конституция өзгөрткөнгө. Ошолорду колдонуп отуруп, жо бул конституция боюнча шайлана элек деген аргумент менен кайта шайланып отуруп, анан эл коомчулук баарыдан кыжырлана баштады. Өнүкпөгөндүн себебин ушул бийликтен көрүп баштады. Ошон үчүн ушул алмашса өнүгөт элек, башка болбойт эле бул чарбаны өлбөйт экен. Эми ар кандай аргументтер айтылды. Бирок бул жана сиз айткан суроого келсек, парламентаризмге жанагы өзүнүн айткан идеясы боюнча мен президенттик бийлик күчтүү авторитарный болуп туруп парламентаризмге өткөргөнгө кызы да ушундай паритет түзгөн билесиз. Ооба. Алга Кыргызстан структураларын баары даяр колдоп кете турган баласын да парламентке алып келип туруп бул жерде эми бул предположениялар бар. Парламентке спикер болуп туруп кызы болмок экен. Кошуна мамлекеттердеги схемаларды колдонуп баласы дагы бир весомый эмелерди эметип турмак парламентте, анан ошо президенттик парламенттик башкаруу болуп туруп анан акырындык менен аларды бийлик алып келмек деген схеманы айтып жүрүшөт. Бул жөн жеринен эле алып келген жок аларды депутат кылып. Ал эми атасы башкарып атып анан аларга дагы кошумча бийликтин кереги деле жок болчу. Бул ошолорду бийлик алып келиштин эле эмеси болду, сценарий болду да. Ошону ишке ашыра алды, аракет кылды, бирок ага эл мүмкүнчүлүк берген жок. Мына ошол окуялардан кийин, шайлоодон кийин президент Акаев 2005 жылы 24 мартта бийликтен кетти. Бийликтен кетүүнүн себептерин, кесепеттерин, таасирлерин ар ким ар кандай да болтуп жүрүшөт. Бирок Акаев өзүнүн дагы интервьюларында көп жолу айтат, менин бийликтен кулап калышыма сырткы факторлор өзгөчө таасир берген. Сырткы держава мамлекеттерди атайт алчы. Сиздин баамыңызда кандай? Акаевди ким кулатты анда? Ушул жерде айтып кете турган дайыр маселе бар. Сиздин сурооңузга ушул да туура келет. Жанагы биз айткан выступлениясын Франциядан да айткан 94 жылы визит менен барган Акаев. Бирок ал жерде завуалированный кылып мындай жумшартып айтканда. Ороп айткан. Ал ошол 94 жылы визит менен барганда Миттеран аны кыдыртып, дворецин көрсөтүп жүргөндө айткан сөзү бар Акаевка. Бул жөнүндө Акаев өзүнүн да жазганы бар. Надо проявлять мудрость, чтобы не писать отречение деген от власти. Наполеондун бюстүн жанынан туруп анан Наполеон отречение жазбады эле бийликтен. Кийин жана азыр сиз айткандай Акаев 2005 жылы апрелде отречение жазганга туура келди. 24 марттагы революциядан кийин. Ушул мудрость болбой калды да. Анан эми бул теория заговор боюнча бизде мындай да. Ошол батыш кылды, мени батыш кулатып салды, жок мен ушул Россия кылды, ошол кулатып салды деген сөздөр айтыла берет. Акаев батыш Америка башка мамлекеттер кулатканга себеби деле жок болчу. Акаевдин өзүнүн эле ошо Акаевдин көзүнүн тирүүсүндө эле ошо акыркы эле жылдарда чыккан китебин караңыз. Взгляд все мироустройство оптимизм менен караган китебинде жүрбөйбү? Америкага визит менен барган. Американын базасы бизде турат. Ошол жерде абдан сыймыктанып жазганда мени Американын президенти Джордж Буш младший айтып атат. Мой друг президент Акаев деп представить этти деп ушинтип толкунданып атса анан ошо мой друг Акаевди кулаталы деп Джордж Буш уюштурабы? Эмне себептен уюштурат? А макул уюштурганда анда башка бир фигура келет эле го. Эл өзү шайласын өлүңөр Бакиевди анда мурда даярдап жүргөн кишиби деген аргумент келип чыгат да андан. Ошон үчүн бул жерде барды Россияга орношту, анан кийин эми баягы бир нерсе деп баягы шылтоо ачы керек да бийликтен кантип айтат мен ушу авторитарлык бийлик жүргүзүп туура эмес кылып 15 жыл президенттен кетпей койгонум үчүн эл кубалабайды деп айтабы? Сөзсүз бир күнөөлүүнү табыш керек да. Бул окуяга дагы бир себебин Акаев кече жакында Алматыга келгенде казак журналисттери берген интервьюсунда айтты. 2005 жылы Кыргызстанда түндүк жана түштүк деген бир наркобарондор болгон. Алар баштарын кошуп
элди көчөгө алып чыгып, наркотик берип, анан арак берип, анан кийин тополоң кылып мени бошотушту. Сиз атайын кызматта да көп жыл иштегенсиз. Деги эле Кыргызстанда ошол жылдары, ошол убакта ушундай түндүк түштүк деген нарко барон бар беле бийликти коркутуп турганчы. Биринчиден нарко бизнестин өзүнүн сферасы бар, аракет кыла турган. Алар бийлик менен жумушу жок. Кайсы бийлик болсо алар жолун таап алып өзүнүн бизнесин жүргүзө берет. Азыр деле жүрүп атат. Афганистандын наркотиктери 90%га, 95%га чейин ташылып атат. Мурда 70%тин тегерегинде болсо. Алар наоборот мындай бийлик талашып тополоң кылбай тынч иштегенди жакшы көрөт. Алардын бизнеси дагы тынч сферада өзүнүн схемасын жасап коюп, кайсыл жерде жолош болсо жашай берет. Экинчиден Кыргызстанда түштүк наркобаран, түндүк наркобаран деген болгон эмес. Бизде наркобаран жок. Бир эле эки эле киши айтып жүрүшөт наркобаран деп. Наркобаран деген деңгээл өтө чоң деңгээл. Ошон үчүн бул жерде наркобарандар бар. Алар ошол калгандар бул жерде ошого ошонун жолу менен иштеп жүргөндөр бар. Через Россия Европага чейин кетип атпайбы нарко? Ар кайсы эле биздер аркылуу эле эмес, башка каналдар деле бар. Ошон үчүн алар мындай жем баштыгын көтөрүп алып кичинекей ташып айталар. Тонналар, контейнерлер менен кетет наркотиктер. Нарко эмелер кармаша кетип анан тополоң болуп анан ошондо Акаевдин бийлиги кулап калат экен. А эмне үчүн алдын алган жок анда? Агентство контроля наркотиктер сведения бар беле ошондо Акаевдин убагында ошол түзүлгөн агентство ошо баланча нарко баран, түкүнчө нарко баран ушундай болгон атат деген. Жок, андай деген маалыматты биз деле маалыматка жакынбыз, бирок кан эмес элек да. Биринчи иретте журналисттер жазып жатат эле го. Орозбай агай, биз экинчи президент жөнүндө сүйлөшсөк. Биринчи президент Москвада академик агайынын үйүндө чай ичип отургандан келип эле президент болуп калды дейт. Экинчи президентти Бишкекте бир кафеде манты жеп отурган жеринен аянтка келип президент болуп калды дейт. Экинчи президент Курманбек Бакиев кантип бийликке келген өзү? Кандай жагдайда келген? Ким алып келген? Бул Акаевдин бийликтен кетпей шайлоого катуу даярданып президенттикти бербесине көзү жеткенде Кыргызстанда оппозициялык кыймылдар өтө күчөгөн, билесиз. Ооба. Оппозициялык партиялар бирге баштаган. Ошол кезде оппозициядагы кыймылдардын башын бириктиргендердин бири Бакиев болгон. Себеби дегенде бул өзү премьер-министр болуп иштеген, таасирдүү киши, анан элдин өзү деле ушул бизнести, өндүрүштү ушул жакты жакшы билген киши бийликке келсе оңолот элек деген ой пикир ошол кезде бар болчу. Түндүк түштүктө бөлүнбөй эле ошол Бакиев даярданып атыптыр, ошол келсе оңолот элек деген пикирлер деле бар болчу элдин арасында. Аны мына силер деле билесиңер журналисттер. Бакиев болсо бир аз баягы депутаттыкка өткөргөндө дагы тоскоолдук кылышып, жолун бульдозер менен тосуп, жолун эме кылтырып, андагы бийликтен эме көрүп калды. Ошон үчүн жанагы депутаттыкка жөнө киргиздирбей койгон, өзүнүн карама каршы душмандарын көбөйтүп алган кезде ал кезде оппозициялык партиялар, кыймылдар күчтүү болчу. Ошолор биригип кетти дагы, анан кийин бийликти алганда Жалал-Абадтан башташты. Жалал-Абадтан алып, мына момту кылып орнотобуз бийликти, элдик бийлик кылабыз деп, анан ошол ал жерде калган оппозициялык лидерлердин көпчүлүгү барышты ошол жерден колдоп. Ошондо болуп эле келди. Эми ошо ак үйдө алынаардын алдында манту жеп аткан, бул башка жеп аткан, бул башка кеп, бирок Бакиев болбосун деген бир эмелер болгон эмес ал кезде. Бул единственно мындай ушул түндүк факторун эске алалы деген ой менен болгон болсо керек. Кулуфту түрмөдөн чыгарып келип туруп, анан премьер министр кылып коюп ошол эме кылды, бирок кийин анан ал экөөнүн жолу экөөлүк болуп кетти. Бирок ошол элдик толкундоолор менен келген Бакиевдин бийлигине эки жыл жетпей кайрадан оппозиция күчөдү, көчөдө толкундоолор болду, карама каршылык күчөдү. Негизине конституцияны өзгөртүү маселеси болду да. Ошондо 2007 жылдын күзүндө бир конституция кабыл алынды. Ошол оппозициялык күчтөрдүн мындай бир таасири менен болду окшойт. А бир ай өтпөй кайрадан башка конституция кабыл алынды да. Бул дүйнөлүк тарыхта да жок көрүнүш болду да. Мунун себебин сиз эмнеден көрөсүз да? Бир айда эки конституция болгончу? Дүйнөлүк тарыхта Кыргызстанда эле жазган укугу бар. Акысы бар. Баягы арабский весна болгондо
расмины революция болду дегенде Кыргызстан таасири менен болот дегендер деле болгон. Эми бул жана сиздин сурооңузга келсек, бардыгы оппозициялык лидерлер өзү Акаевдин вагында элдин алдына чыгып сүйлөгөндө Бакиевдин башкалардыкын коёлук, Бакиев өзү да айткан. Бул конституцияны өзгөртпөсөк болбойт. Биз парламентаризмди күчөтүшүбүз керек. Жогорку кеңештин бийлигин күчөтүп, президенттин бийлигин ордуна коюшуп, суроо менен гана иштегенде кылбасак болбойт дегендердин бири ушу Бакиев болчу. Оппозициялык лидерлер чогулуп Бишкекте жыйынында, Кыргызстанда башка жерлерде убадаларында да ошондой убадага келишкен. Бириккен элди кыймыл, оппозициялык кыймыл деп түзүшүп жүргөндө. Бакиев бийликке келгенден кийин бир ай өтпөй айтты. Ай бул конституция деле жакшы эле конституция экен, ушу менен иштей берсе боло турган дегенде уже сигнал болуп калды. Бул конституцияны өзгөрткөнгө барбайт окшойт деп. Анан парламенттегилер талап кыла баштады. Ай биз конституцияга өзгөртүү киргизбейликпи? Бул өзгөртөлү деген убадабыз бар эмес беле. Мына конституцияны даяр, мына проектиси бар, мына бул деген талаштардан анан сиз айткандай бул уже митингдер чыгып, конституцияга өзгөртүү киргизгиле деген талап биринчи талаптардан боло баштады. Саясий эмелерибизге өзгөртүү киргизилсин деп. Анын ортосунда эми ал кезде оппозициялардын эмелери талаптары эл колдогонго татыктуу болчу. Себеби эл да ошончу колдогонда. Конституцияга өзгөрүү керек экен, жогорку кеңештин ролу көтөрүлөт экен, экономикабыз башка жактардын өнүккөнүнө шарт түзүлөт экен. Элдин оюн ошол да. Анан кийин ал жана сиз айткан эки конституцияга кабыл алынганда ошондо анан оппозициялык давление күчү менен парламентаризмдин эмеси менен 2007 жылы ноябрда конституция кабыл алынды. Конституция кабыл алынып, конституциядагы депутаттар кимди ырдап атканда ошондо сиз жакшы тааныган бир саясатчы позор, позор деп залда кыйкырып турду. Ооба. Анан кийин кайта парламент менен иштеп, башка жогорку кеңештин схемалары иштеп, кайта 2009 жылы декабрда мурунку конституцияга түшүп албадык. Ошо нааразылыктын башы ошондо менен башталды. Бул демек демократия болбойт экен. Авторитаризм уланат экен. Демек президент Бакиевде дагы демократиялык мындай баалуулуктарды өркүндөтүү ниети жок дейсизби? Болгон эмеспизби? Бул демократияны өнүктүрүү эс деп айтпаган менен өзүнүн кыймыл аракети менен көрсөтүп атпайбы? Демократиянын тарыхын билген киши бийликтин үч бутагы тең салмактуу болбосо демократия болбостугун жакшы түшүнөт да. Жалаң эле президент өзү деле айтпадыбы, супер президентский болуп калып, ушундай болуп калып, биз ушунун баары ушундан болуп атат деп өзү сүйлөп жүргөн сөздүн кайта өзү ошол схемага түшүп албадыбы? А демократияны ал киши ойлоду да, мен демократияны ушинтип эле жасап коебуз да, биз эле теңчилик жасайбыз да, ушинтип эле башкарсак теңчилик болот да деген ойго түштү го. Экинчи президент Курманбек Бакиев реформаларга барам деген ниетте өнүктүрүү жана инвестициялардын башкы бир агенттигин түзүп, анын башына өзүнүн баласы Максим Бакиевди алып келди да. Сиз кандай ойлойсуз? Ушул агентствонун түзүү идеясы, баласын башчысына алып келүү идеясы ушу Бакиевдин бийлигинин тегерегинен чыккан дейбизби же сырткы факторлор дагы бул жерде кийлигишүүсү барбы? Биринчиден мыйзамдуулугун карайлы. Конституцияда андай агенттүүлүк жок. Кыргызстандын конституциясында ошо Бакиев жашап көргөн конституцияда деле ошол түзүлсүн деген. Анан секретариатта түзүлүп калган аппарат президент турса. Ушундай конституцияга туура келбеген уюмдар бул дагы нааразылык депутаттарда дагы, коомчулукта дагы нааразылык туудура баштады. Өкмөт турса, реформаларды өкмөт жүргүзүш керек да. Сари ошого чогуу өкмөт менен чогуу аракеттенген жок да. Ал өзүнчө эле өкмөттүн үстүндөгү структура болуп калбадыбы? Анан кийин ошол кездеги бийликтегилердин өздөрү да нааразы болуп, чечимдин баары Бакиевдин күчү баласы кабыл алып атат. Ошого кирип чыктык, ошон менен сүйлөштүк, ошон менен макулдаштык дегенге өтүп кетпеди. Бийликтин ошол жака ооп кетпедиби? Царийни көздөй. Анан бул идея кайдан анда? Бул идея сырттан келген идея. Бул бизнес проект. Кыргызстандагы менчиктештирген майлуу сүттүү жерлердин баарын кандайча кылып туруп колго алып, анан кандайча ушул жерден пайда көрүш керек деген эле пайдалы. Элди гүлдөтөлү деген проект эмес бул. Аты жакшы, инвестицияларды алып келебиз, башкаларды жасайбыз деген менен мына ошол карайлык.
Эмне үчүн ошол Сарийнин жетекчисинин сунушу менен телефонду сүйлөшкөндөрдүн звонок кылсаңыз эле 60 тыйынга көбөйсүн деген сунуш берет. Ушул инвестиция тартканга жарайбы? Аншылтоосу эмне деп койсок болот? Анан тарифтерди көбөйтөбүз деп чыкты. Электричествого наркобарондор ошо кезде чыкты бизде күчөп. Энергетикада. Анан кийин Нарын облусундагы эл айтты, бизге тарифти көбөйткөнгө болбойт. Бизде 6 ай минимум кыш болот. Ушунда суукта болбойт дегенге жарабай, Данияр Үсөн өзү дагы барып, жок, силер мамдары телефонго төлөгөндөрдү салып койсоңор эле, анан ошол төлөнөрөт бир болбогон схемаларды айтып отуруп, нааразылыктын башы Нарындан чыккан. Нече убакта нааразылык Нарындыктар чыккан эмес буга чейин. Митингдерди жасап, нааразылык кыймылдар Нарындан кийин Кочкордон жол тосулуп, ошолордун баары унутулуп баратат. Ошондой нааразылыктар чыкты, анан кийин акыры бийликтин кулашына алып келип калбадыбы? Эгерде жакшы ниет менен түзүлгөн Сарийнин башына Бакиев Максимди эмес, башка бир адамды алып келгенде абалында жакшырмакпы, абалында тынч эле болмокпу дейсизби? Максимди алып келгендин деле эл нааразы болгонго айтпады. Мен балам бизнести жакшы билет. Бул башынан ушундай жөндөмдүү бала, мен аны менен мени каякка жиберем. Анан бир дагы бир тагарымда кызматка алып келбейм деген убадасы бар болчу мурда. Анан баарын алып келе баштаганда айтпады, эми мен булардын үйлөсү бар да, буларды үйлөсүн багыш керек да деп чыкты. Ошого байланыштуу бир сөз эске келип атат да, сиз суроо бергенде. Жогорку кеңеште маркум Тооронбек Садырбаев дайым калыс сүйлөгөн киши эле ошол айтты. Бакиевди биз президенттикке койгонубуз туура эмес болот бул. Баягы шайланып атканда айтты эле. Бул Акаевдин эки агасы болсо, муну булар 7-8 бир турган Кыргызстанды булар талап жок кылат деп. Ошентип Дооронбек Садырбаевдин айтканы бар ошол. Бул баягы кыстара кете турган сөз да. Анан кийин булар кайта баары чогулуп келишти, баласын дагы алып келди, кызматтардын баарына койду. Анан кийин бул ошол кезде эмелердин элдин нааразы болгонуна кызматтар кайта баягы мурдагыдай эле бөлүштүрүлүп мурунку эле схемага түшүп кеткендиктен анан баласы дагы жанагындай. Эгер жана сиздин сурооңуз боюнча ал инвестиция тартканга агентти түзсө, ордуна ошо инвестиция алып келгенге жөндөмү бар бирөөнү койсо, ал мынчалык нааразылык болмок эмес. Анын үстүнө секретариат түзүлдү дагы, секретариатка Малеванова келди дагы, эми секретариаттын абдан күчтүү экендигин мындан билиңиз. Кээде бизди чакырып политологтор менен сүйлөшүп калчу Малеванова. Бир жолу документиңиз туура эмес экен деп мени киргизбей койду. Чалат каякта, сонун мен кетип баратам, мен документимде жаңылыштык бар экен десем, азыр мен чалам киргизет деп президенттин охранасына указание берип атпайбы, киргизгиле деп. Көрдүңүзбү? Ушундай структуралар пайда болуп калган. Анан бийликтегилер деле нааразы болот да, ушундай эмелер болуп атса. Анан кийин смешение болуп кетти. Анан жана сиз ким түзгөн дегенге, албетте бул жерге Бакиевдин бизнести жакшы билген достору келишти. Эл аралык розыскта жүргөндөр келишти. Бизнести кандай кылып алыш керек деген. Кийин Италиядан камалып, Америкадан калган акчалардын бир тобу которулбадыбы кийин? Жакынкы чыгыштагы кайсы бир өнүккөн өлкөлөрдүн биринен келди деп айтышты. Ошол жака тиешелүү. Анан кийин биздин мамлекеттерде эле жүргөн ошол улуттар менен жакшы иштеген бизнестин Прибалтикадагылардан келишип, консультанттардын баары көп болду. Ошол кезде бир ушак чыгып кеткен. Атам 2 срока эмес 1 срока толук иштерин мен ишин албайм. Ошон үчүн биз максимально тез бул жактагы болгон мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып туруп. Максимдин сөзүбү? Ошентип айтыптыр Москвадан деп бирөө мага айтты да. Эми аны мен ишенген жокмун чынын айтканда. Эми ал баягы документированный сөз болбогондон кийин анан ушактар саясий лидерлердин анан алардын үй бүлөсүн тегерген ушактар көп эле болот. Ушундай болуптур, тигиндей болуптур деген. Бирок кийинки аракеттер ошого подтверждение болуп калды. Бакиевдин кетишине дагы сырткы факторлор таасир берген деп айтылат да. Буга сиздин көз карашыңыз кандай? Бийликтегилердин биздин майдаланып кеткендигинин себеби ушунда. Ушул жерде менден кемчилик кетти деп бирөө да айта элек. Атамбаев гана айтты, мен ушуну бийлик алып келген кемчилигим болду деп. Башкалары тышкы күчтөр болду, ошол Америка жасады, анан башка мамлекет жасады, анан тигил жасап койду, бул жасап койду деп эле анандай эмелери доказательстволор жок болуп атат. Эгерде логикага таянсак, эгерде айтылган кепте Бакиевди Россия тарап кулатты деген көз караштар бар эмеспи да?
Eğer daha işensek anda Rusya menen Belarusya'nın mamilesi eski alganda Belarusya Bakiyevke başpanek beret bile, mümkünçülük beret bile yaşaganga degende soru tuulat da. Albette, altı bul Nazarbayev, Putin, Lukashenko sülöşüp durup ayın bul Bakiyev Kırgızstan'da tursa tınçılık bolbet, janağı ulam-ulam narazılıklar güçeyeret. Daha katakilizmler çıkat. Bunu Kırgızstan'dan alıp çıkmasak bol oydu. Üçü sülüşkendirin gün ayıştı. Daha koy al Bakiyev'te de Belarus'a al paralık. Lukashenko sen o şaka başı var ne var deyip. Sülüşkendirin mesele de bul. Bol basa etmeyip bile. Alıp çıkalı. Kayısı kalaga mamileketine getken gibi mümkünçülük bireyli. Devit bile. Pajalısı Anangin Amerika'ya orasın bu, kayaka orasın bu, şalcaka cünü degen söz aytılatılı da. Lukashenko'ya kança zaprostar vardı Belarusya'ya, Generalni Prokuratura, ulan bir bilik almışkan sayın ile zaprost getirdi, Bakiyev'ti bergele de. Belarusya bir beyle, bu arana kısa öyle jatpa, Putin mamilesin bilesin her, Lukashenko minin, nada narına rışaydı, etat vaprosta koysa, çeçilip kalatır ama. Bakiyev'tin geçişine, oşol Amerikalı bazanın çıkarılmaya kalışı da sebep oluşu mümkün mü? Al bazanın çıkarılmaya kalışı sebep mes. Bu mesele başında makullaşılgan mesele olan. Bazanın girgeni. Bu Esengin'in liderleri sülöşüp Putin özü biz ruhsat vermesek bol etmedi. Yıl aralık teraziminin gürüş üçün bazalar açılıp gelsin dep. Anan geyin oşol misal için elestet görseniz Asgar Akayev Çeçkin'in sülüş götürürler. Davay gel bazan açı al davet et bile. Bir moment var oşuğa baylanıştı. Karimov biz yıl aralık teraziminin gürüşü atkan emelerge jardan beriş üçün Özbekistan'ın vazdoşun prostoranstvosunu açıp cana gerek bolsa avia mümkünçülüklerin berişisi mümkün деп заявит этиген. Анан кийин бир жактан нааразылык болду окшойт, кайта дезавирит этип салды. Тышкы иштер министрлиги жок, бул жалган маалымат, биз аны ойлонуштуруп атабыз деп койду. Назарбаев кийин айтты, биз вазошын пространство бергенге мүмкүнчүлүгүбүз бар. Акаев да айтты, биз вазош терроризмге каршы күрөшкөнгө биз даярбыз. Биз башынан айтып жүрөбүз. Бизге да уже пострадали элдердин терроризмден деп. Бул макулдашылган эле маселе. Экинчи маселе бул булар кетпей коёт го бул жерден. Ушул базаны түзүп алып деген ойлор пайда боло баштады. Анан кийин Бакиевке айтышпадыбы? Астанада саммит болуп атканда. Эми Астана база фазасы бүтпөдүбү? Талибан менен ийгилди, ойтоги Талибан менен Аль-Кайдан основной күчтөрү талкаланды. Эми бул база качан чыгат? Сиз тактаңыз дебеди. Ал макул тактайм деп келди. Келгенден кийин анан бүттү ошо ойдон Бакиев жок, бул базаны чыгарбайбыз деп туруп, базанын аты өзгөрбөйдү, центр транзитных перевозок болуп. Ооба. Анан ошондо Россиянын өзүнүн эле саясатчылары шылдыңдашпадыбы? Стеклянные бусы от Бакиева деп. Баягы айнек бусаны берип индиецтерди алдагандай кылып атат биздин президентибизди. Базаны чыгардын, мына центр болуп калды деп туруп ушинтип деген сөз чыкты. Ошол окуядан кийин анан кийин Россия тарап Бакиевди бийликтен кулатуу аракетин көрө баштады деген да көз караштар бар эмеспи? Бакиевди бийликтен кулатуу көз аракети болсо, ал эгерде Бакиев жанагындай касиактары жок болгондо бийликтен кулат алмак эмес байлык жакшынакай болуп эле иштей бермек. Анткени бул жерде тышкы саясаттын эмеси бар. Биз ОДКБда мүчө болчубуз. Ал коалициянын мүчөсү Россия өз деле коалицияда мүчө болчу. Ал давай жап кетир тигүү деген жесткий требование деле коюлган жок ал кезде. Кантта базасы турат берди Россиянын. Акай өзү деле айтты, биз ИИДбиз, ИИЛДбиз, ИИД коебуз, экөөнө тең жол бердик базага деп. Так что бул баягы элдин нааразы болуп, бийликтен кулатканын себебин издеш үчүн баягы тышкы күчтөр ушундай кылды деп, ал Россия кулатса жана сиздин аргументиңиз боюнча анда Белоруссияда эмне кылып жүрөт эле? Бар баягы өзүн башпанек кылган ошол жака барып туруп, ошол жака жүрө бер деп коет эле да. Бул бир теория заговорго ылайык нерсе да. Анан Орозбек агай,
3-cü же 4-cü президент жөнүндө сүйлөшсөк, 2010-жылы 7 апрелден кийин Орозо Исаков Отунбаев башында турган убактылуу өкмөт түзүлдү. Алар жаңы реформаларга, конституциялык реформаларга барабыз деди. Президенттик шайлоого барышты. Бирок убактылуу өкмөттүн атынан Алмазбек Атамбаев президенттикке көрсөтүлдү да. Эми үчүн Алмазбек Атамбаев болду. Анан бирөөлөр айтат, ал 14-үнө караганда эң байы Алмазбек Атамбаев болчу. Ошо акчасы эле үчүнбү же башка аргументтер болду дейсизби? Ошол убактылуу өкмөттүн президенти Отунбаева болгонунда дагы себеп бар. Убактылуу өкмөттүн ичинде консенсуска келиш өтө татаал маселе болчу. Анан ушул Отунбаева президент болуп турсун, анан биз даярданалы деген максат менен эле убактылуу өкмөттүн президенттигине Роза Отунбаева болуп калгандай бир эмелер бар да. Анан бул эми жакшы башкарды, убадасында турду, муну деле айтышты. Муну бийлигиңди узарт, дагы биз колдоп беребиз, анын тесим жок, мен убадамда турам. Мен бийликти даярдап, эме кылып туруп, анан кийинки президентке өткөрүп берем деген өзүндө туруп берди. Анысы өзү деле жакшы бир топ иштерди жасады. Анан эми Атамбаев тууралуу. Атамбаевка келсек, бул далай жылдардан оппозицияда жүрдү, бийлик умтулуп жүрдү, кандидатураларын коюп жүрдү. Анан убактылуу өкмөттөгүлөрдүн бул Атамбаев болсо президент, анан калгандарыбыз биз четте калмак белек. Ошол бизди дагы тияк биягыбызга элештире жүрөт деген ойлор болду. Экинчиден, эң негизги маселе мында. Ошондо билесиз, жаңы конституция иштеп чыктык Кыргызстан. Кезектеги конституция долбоору талкууланып, парламентаризмге өтө турган конституцияга даярдалды. 2020 жылга чейин өзгөртүлбөсүн деп парламенттин эмеси көбөйтүлдү, полномочиялар президенттик азайды, президентке күч структуралары эле ошону дайындайт, ошону сунуш кылат, парламент бекитет деген эле пункттар калбадыбы. Ошол англиский королева жакындап калды. Бирок президенттик укуктары көп эле болчу. Ошол талкуулап атканда тышкы саясатты да берген жок президентке. Парламентте калды. Мен Даниэр Ильичке айттым. Бул туура эмес дедим. Коопсуздук маселеси президентке берип атасыңар. Коопсуздук менен тышкы саясат экөө бир болот. Ошон үчүн муну дагы президентке бериш керек. Же анда аны да президенттен алыш керек. Анан абдан туура замечание тигүүдө ал кишини билесиз да. Анан ошол бирок тышкы саясат президентке берилбей калып калды. Кийин конституциялык мыйзам менен анан президентке берилди ылайыгы боюнча. Анан ал кезде мындай болгон. Убактылуу президенттин полномочиясы ушул бир аз парламент иштеп туруп, анан кийин парламентаризмге өтөбүз дагы. Президенттин анча ролу деле болбой калат деп барбай калган, баягы президент болобу деген основной президент претенденттердин барбай койгон себеби да ушундай болду. Барса болот эле дегендер сиз айткандай каражат жагынан, анан эме бул президент болуп калса бизге деле кызмат тиет да деген соображение, андан көрө биз колдоп берели деген эле ушундай ушундай расчет болду. Аны менен талашып эметкендер кимдер чыгалат эле. Ал кезде убактылуу өкмөттүн авторитети чоң эле болчу. Анан кийин акырындык менен баягы бийликке улам эле Бакиевди чынында баарыбыз эле колдогонбуз, жакшы эле киши. Мен анын кишинин өзүн деле тааныйм чынында. Анан эле ушу бийлик любой кишини бузат. Бийлик бузат дегенибиз бийликтин тегерегиндеги келгендердин баарын минтип койсо болот да. Анан тиле кое бериңиз, ал минтип койсо болот дегендер ошонун тилине кирип кетпей турган лидер болуш керек. Ошон үчүн жанагы парламентаризм, анан баягы бийлик үчкө бөлгөн ушундан келип чыкканда мына тарыхты өзүңүз жакшы билесиз. Кой бийликти үчкө бөлүп койбосок, сот бийлиги, аткаруу бийлигин, анан кийин парламентти ушундай болбосо, ушундай бир кишинин колунан өтсө сөзсүз бул бийлик азалып туруп эле калат экен. Ошентип бийлик Атамбаевдин колуна тийди. Ошол убактылуу өкмөттүн 14 мүчөсү, 13 мүчөсү дейличи, мүчөсү тең бири да Атамбаевдин убагында бийликте болгон жок. Бийликте анча мынча болгондордун баардыгын кетирди Атамбаевчи. Керек болсо убактылуу өкмөттүн башчысы Отунбаеваны аянттан ачуу сөздөрү менен сындады да. Сиз мунун себебин эмнеден көрөсүз? Эмне үчүн Атамбаев жанына мурдагы саналаштары, мурдагы шериктерин кошкон жок, жакындаткан жок бийликке? Убактылуу өкмөттүн убагында тиги мен кийин президент болуп калсам жумуш берем дегендерге да берген жок. Мунуңузду мен кошулам бул пикириңизге. Анан кийин бул жанагы биз башында айткандай убактылуу өкмөт убактылуу эле чогула калган
образование болчу. Буларды бир ушул чогулалык чогулуп иштеп бир демократиялык коом куралы деген максатка бириккендер болгон эмес. Бекназаровду деле убактылуу жогорку кеңештеги президенттин өкүлү кылып бир аз кызмат беришти. Андан кийин ал деле андан кетип калды. Башка жактарга деле эме болгон жок. Анын үстүнө Атамбаев аларга кызмат бергенге мүмкүнчүлүгү чектелип калды себеби дегенде парламенттик башкаруунун эмелери парламентаризмге өткөн жокпуз. Парламенттик башкаруу бизде болгон жок. Бирок ошого парламент бекитет, парламент сунуш кылат, парламент мындай кылат деген жакка уже ой баштаган кез болчу. Анан ал жерде ал консенсуска келип, муну коелу, муну чечели деген ал Атамбаевдин жалгыз колунан келмек эмес. Эми бир экөөнү сунуш кылып киргизсе болмок ал. Ал туура эле маселе. Бул жерде баягы бир личностный факторлор болду окшойт. Атамбаевдин убагында биздин кошуна мамлекеттер менен, асыресе Казакстан менен, Өзбекстан менен мамиле сууду Атамбаев керек болсо ошол Назарбаевдин адресине, Каримовдун адресине дагы ачуу сөздөрдү айтты да. Бул ачуу сөздөрдү айтылышын сиз кандай баалайсыз? Бул мамлекеттик улуттук кызыкчылыктан айтылган чындап эле туура сөздөрбү же болбосо Атамбаевдин жеке мүнөзүнө, кыялына, жоругуна байланыштуу эле бир жагымсыз көрүнүшпү? Казакстанга ачуу сөздөр айтылганда булар Ак жол посту тосуп коюп, бизде машинелер өтпөй калып, адамдардын өтүшү да кыйын болуп калып, анан буларды булар бул өзү революцияны экспорт кылып ээ турган мамлекеттер окшойт деген ой пикирлер кошуналарыбызда да пайда болуп калды. Ошол эми бул туура эмес ой пикир. Мамлекеттин өзүнүн ичинен ситуация болбосо бизден революционерлер бар эле анын бийлигин кулатып жибермек беле. Анан бул жердеги биздин ары бери каттаган бизнесмендерибизге кыйынчылык туулуп калды да ошол эмеспи. Ошон үчүн бул кесепети оор болуп атпадыбы? Өтө оор болду кесепети. Ал ак жолдогу машинелердин мындай апыртып айтканда Аламедин базарына чейин тизилип калды да почти машинелер. Катташка өтө кыйын болуп калды. Ошол кезде анан айтылды жанагы сөздөр. Бирок аны ачуу сөз айткандын дагы бир себеби Назарбаев Бабановду кабыл алганда чыкты башы. Муну эмне үчүн кабыл алат дегим, эми ал башка мамлекеттин лидери. Ал кимди кабыл алса, кимди кабыл албаса ал кишинин өзүнүн иши да. Аны анан ошол башкача жолдор менен деле айтса болот эле. Анан экинчиден негизи бул мамлекеттин башчысы мындай сөздөрдү айтканда жалаң эле ушул президент ушундай экен дебейт. Мамлекетке сөз тие турган маселе болуп калат да. Биздин имиджибизге кыйынчылык келип кала турган. Кыргызстандын президенти ушинтип атыптыр деген. Кыргызстан деген сөз өз кошулуп айтылып кетет да. Өзбекстан менен мамилебиз газ маселеси боюнча башынан эле начар болчу. Анан суу маселесине келчүбүз. Мына быйыл дагы суу токтогулу кезиндеги башка маселелер. Бул деле жөнгө салынып эле иштетиле турган эле маселелер болчу. Анан Акаев деле барып эле газды бер, андай мындай деп эле бул жерде коррупциянын схемасы бар. Коррупция бул маселе менен биз да занимается эткенбиз. Жок, ошондон улам айтты дейсиз. Жеңип эле, жоюп эле, чечсе боло турган иштер эле да. Аны татаалдантпай эле. Анын үстүнө тиги эле экөө тең аксакал кишилер. Атамбаев аларга атнасына жаш жигит. Анан ошол маселени ассалому алейкум. Демек кесепети оор болду да. Экөө эки тараптан тең. Албетте. Бизге жөнөкөй элге, бизнесмендерге кыйын болуп калды. Андан кийин Атамбаев бийликте кетердин алдында мен президенттик тактыны шайлоо жолу менен, мыйзам жолу менен өткөрүп берем деди. Бирок иш жүзүндө конкреттүү бир адамды колдоп, ошону сүрөп аткандыгын жашырган да жок. Аракеттерин ошону жасады да. Ушул убакта айтылды эле Атамбаев бир нече адамдын талапкерлигин караган экен президенттикке. Ошонун ичинен Сооронбай Жээнбековду тандаптыр, анан кийин колдоптур депчи. Эмне үчүн деп ойлойсуз? Эмне үчүн Сооронбай Жээнбековду колдоду? Бул маселе боюнча Атамбаев өзүнүн убадасын бузду. Президент болуп келгенде айткан. Мен келеринде да айтып жүрдүм. Мен бийликке келсем, мен аждаар болбойм деген. Баягы
Түштүк Кореянын мультфильми бар го. Ооба. Ажыдарды жеңип алып, анан байлыкка кызыгып кетип, ажыдар болуп кайта. Өлбөс ажыдар жөнүндө деген легендасы бар. Ошондой болбойм мен деп, бирок ошо ажыдарга айланып калды. Себеби дегенде бийликтен кетерде конституцияга өзгөртүү киргизбейсин дегенге карабай, конституцияга өзгөртүү киргизип, премьер-министрдин полномочияларын көбөйтүп койду, президенттикке азайтып койду. Бул уже кийинки президентке азыраак үлүш көбүрөөгү премьер-министрге көтө турган болуп калды. Ал жака сапар сакып барды. Жээнбековдун келгенинин себеби экөө 20 жылдан ашык дос болуп жүргөн. Жээнбековдун түштүктөгү Атамбаевдин партиясын аябай колдоп бергендиги үчүн СДПнын башта түштүктө партиялар аябай начар болчу. 2007 жылдардан кийин Жээнбеков СДПга киргенден кийин укреплять этип доштарды алып СДПнын аябай чоң салым кошту. Аны да эске алды, анан экөө дос болуп жүргөн. Экинчиден мунун ойлоп атат, бул эми досумду коюп койсом, эми мен ошол досум менен чогулуп алып, анан маселелерди чече берем го деген ой да кетиши мүмкүн. Сапар Исаковду өкмөт башчы койсом, ал угат, президент досумду койсом, бул угат деди дейсизби? Өкмөттүн полномочиясын көбөйтүп койдук, ал маселени Сапар тияктан жасай берет. Бул жерден досум президент, калган маселени муну менен чече беребиз. А парламенттик жака болсо анан кийин көрө жатабыз аны дагы шайлоодо деген ой менен. Бул жерде СДПнын ичинде талаштар чыгып кетпеди ошондо. Кийин Америкага кетип калды, СДПнын молодежный крылосунун лидери айтпадыбы. Келгиле бул бир тандоо жолу менен сунуш кылалы президентти деп. Ошону кабыл алышса деле болмок, авторитеттүү болмок партиянын. Анан кийин аксакалдардын бирөөнүлөгү жанагы эме кылат эле да. Экинчиден сени колдойм, антем минтем деп бир топторуна сөз берген деген сөздөр бар, бирок анысын эме айтыш кыйын, бирок Жээнбековго токтогон себеби ошондон болду болуш керек. Ушул характер ушундай. Бул эми алыс кетпейт, бир чети дос. Анан экөөлөп маселени чече беребиз да дегендей болду. Арызбай агай, 2026 жыл 4 октябрда шайлоо болду, 6 октябрда президент Сооронбай Жээнбеков бийликтен кетти да. 6 октябрда түшкө чейинки маалыматтарда Сооронбай Жээнбеков мен бийликтен кетпем, конституциялык бардык мөөнөтүмдү аткарам деп бекем турам деди эле да. Бирок түштөн кийин бийликтен кетүү жөнүндө арыз жазды деп угулуп калды да. Буга ким таасир берди деп ойлойсуз? Ким мындай чукул өзгөрүүлөргө алып келди деп ойлойсуз? Кайсы күчтөрбү же мамлекетпи же кимдир бирөө? Мамлекеттердин таасири жок. Тескерисинче Россиядан козак келип, бул Жээнбеков президентти колдоп, анан премьер-министрлик башкы иштер болсо дагы бул кишиге президенттигине тийбегиле дегендей кыяс менен кеткендеги көрүнүп эле калган. Бирок аны деле эч ким сунуштарын деле кошкон жок. Бул кетпегин бийлигиңди бербегин деген күчтөр көп болду. Чогулуп таасирдүү кишилер жаштарда чыкты. Ооба. Отунбаева каякта, баягы Баланчаев каякта, Шеримкулов каерде, тигил кайда бойдо издеп калышты баары эле. Анан алар чогулушуп, жолугушуп, айтышып, сен эми ушундай эле тополоң боло бересиң, улам эле шылдың боло бересизби, сен бийлигиңди бербегин бекем тургун деп моральный поддержка кылышкандыктары чын. Бирок баягы кыргыздын бир макалы бар, күч атасын тааныбайт деп. Бул жерде бийликке келгендин эң биринчи жолу күч. Күч менен келет, байлык менен келет, анан кийин билим менен келген эң последний жолу жазылган политологияда деле. Ошон үчүн күч ошол жерде давление болуп, анан Жээнбеков чечимге келди окшойт. Себеби дегенде билесиз, азыркы жана бузулуп калган мейманканын ичинде кандай күчтөр отурган резиденциядан берки жагында эле. Анан кой, бул жерден бир жаңжал чыгып кетпесин, кан төгүлбөсүн деген ой болду окшойт. Муну эми кийин өзү айтат го, президент бир ачыкка чыгат го. Бирок ошол силовое давление болгону көрүнүп эле турат бул жерде. Баягы мыйзамдуу мамлекет курабыз деп коюп эле, анан закон, что дышло, куда повернул, там вышло деген жолго түшүп кетип атканыбыз бул. Мына биздин сиздин баягы башынан берки сурооңузга ушул мыйзамды сыйлабай атабыз,
özübüz kabul алган мыйзамдарды аткарбай атабыз ба өкмөт башчылары, мамлекет башчылары баш болуп. Анан жөнөкөй элден талап кылып атпайбы мыйзамды аткарбайсыңар. Анан мыйзамды аткарбай койсо боло турган көрсөтүп атсаң каяктан кайсылар аткарат. Орозбек агай, өзүңүз айткандай, Кыргызстан мындан ары мыйзамды сыйлаган, мыйзам иштеген өлкө болсун деп тилек кылалы. Биздин чакырыбызга макул болуп, вакыт таап келип бергениңиз үчүн сизге чоң рахматымды айтам. Урматтуу азаттыктын угармандары, көрөрмандары, бүгүнкү биздин бийлик сырлары берүүбүздө саясий илимдеринин кандидаты, коомдук ишмер Орозбек Молдалиев агайыбыз болду. Берүүнү мен Бакыт Орунбеков алып бардым. Кайрадан эфирден жолукканча аман болуңуздар.